Assalamu alaikum, Maşina Kez kanalın görüşçüleri jana jazılıçıları. Kuday buyursa mınaki Orus unalarına bolgon videobuzdagı baştadık. Bugün 19 dekabr 2021 yıl apta günkü jekşembi. Unalar köp bolup atat, köp çıktı. Mına dajı negizgi katarga da tolup mına öz kezeginde kütüp turuşat. Мына ушундай уналар турат. Мо 06-ны көрсөтөйүн. Так. $260,000 атат. 2000-чи жылы чыгарылган 1.6 ВАЗ 2104. Мынакей көрүп отуганыңыздар да багаж турат. Ошол там үстүндө газ 4-чү муундагы бар дейт. Жакшы, газ бензинде жүрөт экен. 2012 1.6 инжектор болот. $250,000 dediniz ha bunda. Oldu, getir öyle. Kaçta da otat gel? Sizden? 270,000 ha? UAZ 2107 2011 1.6. Kuday bursa arzan da görsetiyoruz. Çoçulanmay turumuzlar demek için ben. Bayağı bulacak göğünçesi yiyen başlalışında. Абалы жакшы, ошон менен катар эле баалары кымбатыраак унаалар туруп калат. А, так. Нива 4 эшиктүүнү көрсөтүп көрөлү. 2016 газ бензин 1.6 экен кыймылдаткычтын көлөмү. Так, баасы жазылбаптыр. Нива силерде эмеспи? UAZ 2106 1997 1.6 150,000 сом айтылыш баасы. UAZ 2102 абалы бирок өзүн жылын аябай эле жакшы көрүп атасыздар. Көрүнөт, төрт төңгөлөө тең жайкы. Чирик жерлери бар экен, Россиядан алып келген окшойт бирок. 1982 1.2. Так, телефон номери. Сенде эмеспи бул? Салон көрсөтүп коёюн, жабык турат. Жанында турган адамдардан сурасам 160,000 сом деп аткан дейт ээси. 07-ни көрсөтөйлү. 2008 1.6 125,000 сом. Мына кем арзандар деле ушу арзаныраак айтылган. Көрүп атасыздар. UAZ 2115. Так, жабык экен. Бортовой компьютер жок. Алдын кайнектери электрокөтөргүчтү. Подогрев сиденья жок экен. 2003 15 130,000 сом. Кыргызстан номеринде 4 дөңгөлөө тең кышкы протекторлору жакшы абалда. 06 1996 1.6 ээсинин байланыш номери 788-97-34 125,000 сом. Ачыкпы? Ачыкпы?
ВАЗ 2107 2010 1.6 алмашуу жолдору бар. 170 000 сом. Так, бул жерде 06-да баасы жазылып турат. ...1996-1.6 115 000 сом. Так, мына жерде дагы бир 06 турат. Канча деп турат баасы? 100 000. Көрдүңүздөр, барган сайын 5-10 000 сомдон арзандап баратат. 06-лар. Эм өзү негизи уналар 100 000 сом ушул 06. Ээсин байланыш номер 552 01 06 07. ВАЗ 2107 2011 1.6 175 000 сом. Төрт дөңгөлөө өтөм кышкы. Nöl 4 kança da otası var? Kırgızistan nomerindeki ne? 4 o döngülükler açılarak mı? Kışkı döngülükler varken şıptar mı? 2001 1.5 120 bin. Karbüratör ha? Karbüratör. Farkop varken prizepti kadar alıp tartıp sözlerde buluş gerek. Oğlum o yerde dağı arzanarak 06 turat ko. Rusya temir nomerinde ken bırak uçaktan çıkarılgan emes. 1998 1.6 60 000 som. 60 000. Sizden be? Yok, YouTube'da Maşina Kez kanalı. O yerde Niva'nı görüyor ki. Bak 21-31 modelinde 4 eşikti. Manda Raptor iken Raptor pakretiyada 2008 4VD 300 000 som. Пробег 200 000 700 километр. Лада Приора. Так. 2009 1.6 200 000 сом. ВАЗ 2107 2010 1.6 200 000 сом. ВАЗ 2107 2001 1.5 80 000 сом. Машина кейжи. ВАЗ 2107 Кыргызстан номеринде. Алдыңкы дөңгөлөктөрү жайкы, арканкалары кышкы, төртөн тең протекторлору жакшы абалда. 1999 85 000 сом. Да бир Приора. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, подлокотник, алдын кайнектери электрокөтөргүчтө, электрогүзгүлөр 2008 1.6
170 bin som. Так, bu yerde iş olsa gerek ha bu. İş pick-up 2002 1.6 120 bin som. Нива. А, 2011 1.7 гидравлика бар. 370 000 сом. Абай пожетпей қалып. ВАЗ 2106. 2001 1.6 80 bin som. O yerde 0.6'da sürayılıcı 1997 1.6 bası kaç oldu? 130 bin. Так, коробка без ступка кен, да? Угу. 130 000. Дөңгөлөктөр да бар экен. Машина кеч канал. Так. 04-тү көрсөтөйүн. 2007 1.5. Канча деп атасыңар? 250 000. Угу. İyi, bunu kalpakta oylasan diska kendin mi? Zerik Bey şunday kras kalaptır da. Niva. ...1999-1.7 320 bin sol. Мына эми мында караганда аягына эле жетип калдык, бир башынан экинчи башына чейин барып тартканы. Видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып, комментарий жазып, башка видеолорубуздагы үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр ар бир моментин. Себеби сиз деп аткан унаа ошол арасынан табылып калышы мүмкүн.